Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүбү каналынын катталуучулары. Бүгүн 22 апрель 2024 жыл, туугандар. Биз Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Мырза Арык айылындабыз. Мырза Арыкта буюрса мына ушул зор өспүрүм чыгып атат. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ээси жанымда, бир катар маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, мынау жакшы, тынч, акырын жүрөбүз. Мына өспүрүм боюнча маалыматын берели, ака. Ооба. Жашы канча болду? Ооба, жашы мына, кудай кааласа, жазда 2 жаш болду. 2 жаш болду. Мына караңыздар, туугандар. Порода кандай, ака? Порода Россия, мына эмеден келген. Россиядан келген. Россиядан келген. Ошо жоон жолпу, алды арты тегиз экен. Ооба, сындалып, баягы жактырып алдык да. Өтө жоон эмес, өтө ничке эмес кылыпчы. Жакшысын карап алдык тең, а? Ооба. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Туяктарында эч кандай эме жок, томук сомук. Нерселер жок. Кудай кааласа, жаңы үйрөттүк. Жаңы эле үйрөндү. Жаңы үйрөттүк. Өзү келгенине бир ай эми болуп атат. Мына жаңы эле минип үйрөтүлүптүр да жаныбар, а? Ооба. Караңыздар, негизинен жакшы нерсе экен, кашкасы келишкен. Аяктары дагы эмелери жакшы. Ана өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, туугандар, өспүрүмдү. Боюн өлчөбөдүңүзбү, ака? Боюн өлчөдү, 60ка өлчөп ала берет. 1,60ка өлчөп ала берет. 60ка өлчөп. Мына уже эле бийик экен да жаныбар, а? Ооба, бийик. Бул эми али өсө турган. Ооба, кудай кааласа, быйыл мына жазга чыкса, эми өсөт. Күзгө дейри да. Дагы кыйла өсөт да. Кышка дейри дагы кыйла өсөт тең. Мына жаныбарды караңыздар, мүчө башы жакшы нерсе экен. Уже кыйла эле басып, минип, уже кыйла үйрөнүп калыптыр, а? Ооба. Жакында үйрөнсө дагы. Эми такаларыны, таканы така элекпиз, така тага элек. Ташыркап неме болуп атат да. Эми ошо такалатып коелу, анан эмне арканда турса, баанда болуп калбасын деп такалар элек деген. Така боло элек. Элекпиз да. Мына жанынан дагы бир мындай. Ооба, жанынан буттарынын баарын айландырып тартып. Калла башын, мына калла башын караңыздар, жаныбар сынында айыбы жок эми, Алланын өкүмү менен жакшы нерсе экен. Тишин мындай секин ачсаңыз, көрсөтсөк экен, ака. Ооба, тишин көрсөтөт. Бул жоош. Жоош экен. Мына тишин көрүп дагы өзүңүздөр көрө бересиздер. Мына алды артынан көкүрөктөрүнөн дагы көрсөтүп коеюн. Мына көкүрөктөрүн көрүңүздөр, мына базыктары, туяктары дагы жоон. Ушу така эле керек экен, такалар така боло эле экен. Аркандап калса, такасы баягындай болуп калабы деп аркаңа илеше берет да. Ооба, арпасын караңыздар. Чат аяктары дагы өтө сонун. Чат аягы дагы жакшы экен жаныбар. Эми Алланын өкүмү менен өзүңүздөр дагы көрүп, ушундай жакшы жылкы издегендер агабыздын экранда номерине байланышыңыздар. Мына жаныбар жакшы нерсе, караңыздар. Ака, эми бул жаныбардын баасын канчага коебуз? Баасыны жакын эле 200 000 коебуз сомго. Сомго 200 000 сом болот. Мына жаныбарды өзүңүздөр да көрүп, баа бересиздер. Минип үйрөтүп дагы коюптур. Ушундай, туугандар, ушундай жакшы жаныбарды издеп жүргөндөр дагы өзүңүздөр да көрөсүздөр. Жылкы сүйүүчүлөр, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык кыргызстандыктарга, баардык эле момун мусулмандарга ушундай жакшы жылкы жаныбар насип кылган болсун. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.